Мына, карап койгула, келсем, үйдө тамак жок экен. Сүт бар экен, бирок тамак жок экен. Ошо үйгө келип майка кийейин десем, майкаларым жуулбаптыр. Иш кылса, ушундай. Тамак жедиңер беле? Мама бар, мага тамакта бөлүн жок. Мына, өзүңөр көргөндөй, балдар дагы ачка экен. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Мен жалган маалыматты тараткам: үйдө тамак жок экен, кийимдерим кургай элек экен, балдарым ачка экен деп. Анын баары туура эмес, анын баары тамаша иретинде болчу. Баары көрсө, баары жакшы экен бүгүн үйдө. Ошол мен жалпы журттан кечирим сураймын. Баары жакшы, бизде тамак бар болуш керек. Кийимдерим кургай элек экен просто, балдарым ток экен. Мен телефон бербейт деп эле айтып коюшуптур ушинтипчи. Анан ошо мен жалпы журттан кечирим сурайм. Үй бүлөнүн аба ырайына залакасын тийип кетет деп ойлогон эмесмин. Ошо мени кечирип коюңуздар. Ставка койгон оюндар жок болуп жатабы? Анда сага киберспорт жардамга келет. 1xBet букмекердик конторасы аркылуу сен киберспорт менен акча тапсаң болот. Комментарийдеги ссылка аркылуу өтүп, өз утуштарыңызга ээ болуңуз.